Достор, бүгүн 13 ноябрь 2023 жыл. Газпромдо турам, Суусамырдагы. -2 көргөзүп атат, бирок -10дой эле сезилип атат. Аябай суук, тоңуп каласың. Же суук жаңы башталгангабы, тоолорду караңызчы, апапакай кар, жолдор ала белде, асфальттар көрүнбөй калыптыр. Мындан ары Төө көрөбүз эми, иншалла. Оштон Бишкекти көздөй кетип аткан кезибиз. Охохой, тоңосуң, тоңосуң жөн элечи. Мынакей, достор, -9, Төө башындагы көрүнүш мына ушундай. Могу туннелге жакын муз болуп калган бир аз, ал башка жактагы ылдый жагы асфальттары таптаза, асфальт көрүнүп турат. Мына ошондой, достор, кар жаап тур түзүк эле.